Машина куруу, роботехника, металл иштетүү, полиграфия, тамак-аш, туризм деги койчу бардык тармактарда өлкө мамлекет Япония экени талашсыз. Эңириде бул мамлекет өндүрүшү боюнча дүйнөдө АКШдан кийинки эле экинчи орунда турат. Ал эми Токио болсо Лондон жана Нью-Йорк шаарлары сыяктуу эле ири каржы борбору бойдон кала берүүдө. Бул мегаполистин көчөлөрүнө Кыргызстандын желеги илинген. Саламатсызбы, сиз президент Жапаров программасын көрүп жатасыз. Аты жөнүм Айжигит Матраимов. Биз Токиодабыз. Өлкө башынын бул тарыхый сапары кандай өттү жана андагы кызыктарды бир саамдан соң айтып берем. Ага чейин апта башындагы орнуттуу учурларга токтоло кетейин. Экрандан алыстабаңыз. Гүрүлдөп иштеп жаткан техникалар, ага катары эле бүгүнкү саамалыктын ачылышына даярданып жаткан адамдар. Мунун баары Бишкекте дагы бир мега долбоордун башталышынан кабар берет. Бул толкунданып жаткан адам француз инвестору. Бишкек шаарынын түштүк бөлүгүнө Кыргызстандагы эң бийик имаратты курууга бел байлады. Бул эмне имарат болду экен деп атсаңыз, 3 жылдан кийин көз жоосун алган 5 жылдыздуу отель дал ушундай болуп борборубуздун көркүнө көрк кошот. 5 жылдыздуу мейманкана, бизнес борбор, жыйындар залы, ресторандар, дүкөндөр, 600 унаага ылайыкташкан унаа токтотуучу жай жана имараттын үстүнө тик учак коно турган панорама аятчасы да каралган. Урматтуу айдоочу, автоунааңызды оңдотуу муктаждыгы жаралып жатса, анда сиз автоунааңызды устага алып баруунун кажети жок. Кадимки кол телефонуңуздан автомент тиркемеси аркылуу автоунаа усталарынын түрлөрүнө, тажрыйбасына, өзгөчөлүктөрүнө карап, сиз автоунааңызды каалаган жерден оңдото аласыз. Ал үчүн автомент тиркемесин Android колдонуучулар Google Play'ден, iPhone колдонуучулар App Store аркылуу жүктөп алып, регистрация кылып коюу жетиштүү болот. Баса, курулуш баштап, ширетүүчүлөрдү издеп жүргөн мекендештерибизге дал ошол жогорудагы тиркеменин иштөө принциптериндей эле ширетмен тиркемеси жардамга келет. Ширетүүчүлөрдү ширетмен тиркемесинен табасыздар. Кененирээк маалыматтар менен төмөндөгү Instagram баракчадан, ошондой эле сайттан тааныша аласыздар. Мындай көп кабаттуу комплекс өлкө тарыхында биринчи жолу болуп жатат. Президент өз сөзүндө баса белгилегендей, бүгүнкү күндө курулуш тармагы ыкчам өнүгө баштады. Бүгүн биз бир чети замандын талабы, бир чети өнүгүүгө карай алган багытыбыз менен мамлекетибиздин жүзү болгон борбор калабыз Бишкектин көркүнө көрк кошуу ниетинде 5 жылдыздуу Манас Тавр 45 мейманканасынын имаратын пайдубалын түптөп, ага мезгил кутусун салып олтурабыз. Бул көз жоосун алган 5 жылдыздуу мейманкананын долбоорлоочулары дагы кыргыз архитекторлору. Курманалы мырза бул долбоордун өзгөчөлүктөрү менен бөлүштү. Жана президентибиз айтып кеткендей, бир бурчу жок здания. Башка моунда көрүп турган зданияларда эч кандай бурч жок. Кыры жок. Кыры жок. Неме же тегерек, же элипс образный. Жогорку деңгээлдеги саммиттер өткөрүлө турган, чоң чогулуштар өткөрүлө турган, майрамдар өткөрүлө турган, андан тышкары бир 15-17 этаж бизнес центри бар. Ассаламу алейкум, кыргыз элим. Мага жардам бериңиздерчи. Мен да башка балдардай болуп школго баргым келатат. Урматтуу кыргыз элим, мен Элхан апасы сиздерден кайрымдуулук кылып жардам сурап жаткан себеби 4 этаптуу операциясы өттү. Мындан аркы дагы 4 этаптуу операциясына жардам сурайм. Азыр Элханчиктин акыбалы орто, дем алышы кыйын, мектепке баргысы келет. Сиздерден өтүнүп суранабыз. Дагы деле болсо кайдыгер карабайт деп ойлойм, сиздерден жардам берип коюңуздарды суранабыз. Кайрылуубузда картада Болотбек деп чыгат. Бул туура так маалымат. Кайрылсаңыздар болот. Эңириде бул долбоордун ишке ашышы менен жумуш орундары да камсыз болот. Ошондой эле чет элден келген туристтерди суктандырган жайга айланары шексиз. Учурда Кыргызстан инвесторлор үчүн жагымдуу климат түзүлгөн аянтчага айланып баратканы бышык. 16 ноябрда КМШ парламенттер аралык ассамблеясынын жыйынына катышуу үчүн Бишкекке келген Россиянын федералдык кеңешинин төрайымы Валентина Матвиенконы өлкө башчысы кабыл алып жатып, эки өлкөнүн соода байланышын дагы да өнүктүрүү жана инвестициялык байланыштар тууралуу пикир алышуу болду.
приятно подчеркнуть, что кыргызско-российские отношения имеют позитивную динамику и охватывают практически все сферы жизни. Отношения между нашими странами носят стратегический и союзнический характер. Ярким свидетельством этому является недавний официальный визит президента Российской Федерации, уважаемого Владимира Владимировича Путина, в Кыргызстан. Визит был весьма результативным, успешным и придал важный импульс развитию двусторонних отношений. Өз кезінде Матвиенко Россиянын президенти Владимир Путиндин саламын айтып, Кыргызстан менен Россиянын ортосундагы соода жүгүртүүнүн оң натыйжасын белгилеп, россиялык ири компаниялардын Кыргызстанга болгон кызыгуусун билдирди. Компании российские заинтересованы реализовывать в Кыргызстане крупные иные инфраструктурные проекты, полезные для экономики Кыргызстана и для нас также выгодный деловой инвестиционный климат, который создается активно в Кыргызстане, и туда, где хорошие межгосударственные отношения. Эске салсак, эки өлкө соода экономикалык кызматташтык менен эле чектелбей, көп тармактуу байланыштын динамикасы өсүүдө, анын ичинде билим берүү жаатында чоң долбоорлор ишке ашып жатат. Гайморит тарлоо эми Ош шаарында гаймориттен кыйналдыңызбы? Анда сизди 10 күндүн ичинде гаймориттен 100% арылтабыз. 10 күн процедурада бет көңдөйүнө от жагабыз. От жакканда ичиндеги күнөөлөрдүн бардыгы жибийт. 10 күн жибип алып туруп, 10-чу күнү биз мурунга атайын чөптөн жасалган парашо көлөбүз. Парашо көлөгүнүн ичинде күнөө 8 сааттан 12 саатка чейин агып чыгат. Ошо менен толук 100% гаймориттен айыгасыздар. Биздин дарек Ош шаары Горбанядагы Оптима банктын жанында. Толук маалымат 501 119 119. Общий айыгып чыгуунун баасы 10 000 сом болот. Жогорку кеңеш элдин маселеси эл өкүлдөрү тарабынан көтөрүлүп, мыйзам жазып келе жаткан Кыргыз парламентине 85 жыл болду. Мааракелик жыйынга президент Садыр Жапаров катышып, Жогорку кеңештин 85 жылдыгы менен куттуктады. Урматтуу эл өкүлдөрү, Жогорку кеңештин кесипкөй кызматкерлери, кызматкерлер жамааты, Кыргыз парламенти ар дайым Кыргыз элинин, Кыргыз мамлекетинин кызыкчылыгына кам көрүп, тагдыр чечер тарыхый вазифасын орундатат деп бекем ишенемин. Дагы бир жолу баарыңыздарды Кыргыз парламентинин Жогорку кеңештин 85 жылдык мааракеси менен чын дилимден куттуктаймын. Бар болуңуздар, мааракеңиздер кут болсун, ишиңиздер дайыма, ишиңиздерди ийгиликтер коштоп жүрсүн. Рахмат. Президент Садыр Жапаров Кыргыз парламенти тарыхый милдетин аткарып, мыйзам чыгаруу, өкүлчүлүк жана көзөмөл кылуу укуктарын, парламенттик комитеттер жана фракциялардын ишин өркүндөтүү, башка мамлекеттик жана жарандык коомдор менен кызматташууда Жогорку кеңештин аракети жылдан жылга өнүгүп бара жатканын айтты. Жапондордо тактык, тартип жана дисциплина биринчи орунда. Андыктан кадам, карыш сантиметрге чейин такталат. Нөшөрлөп жааган жаан бир саамга токтоп, президент Садыр Жапаровдун Японияга болгон расмий сапары башталды. Адаттагыдай минутасына чейин эсептелген график, андыктан убакыттан уттурбай баарына үлгүрүү кажет. Биздин кортеж дароо эле Токиодогу Япония императорунун сарайын көздөй бет алды. Коопсуздук эрежелери катуу каралган. Шайыр Шайдот офицер мырза бизди жаңбырга калтыргысы келген жок. Кол чатыр көтөргөн маалымат каражат өкүлдөрү. Өлкө башынын кортежи императордун сарайынын алдында. Император демекчи, Япониянын башкаруу системасы жөнүндө кыскача. Япониянын башкаруу системасы конституциялык монархия саналат. 1947 жылы күчүнө кирген баш мыйзамга ылайык, Япониянын императору мамлекеттин символу жана элдин биримдиги болуп эсептелет. Бардык дайындоолор жана чечимдери тек гана министрлер кабинетинин сунушу менен император өзү кабыл алат. 2019 жылдан баштап Япониянын императору Нарухито саналат. Анын башкаруудагы ураны Рейва, башкача айтканда тынчтык, гармония жана ийгилик дегенди түшүндүрөт. Император Нарухито
Япониянын 126 императору болуп саналат. Император жана императрица, президент жана биринчи айым менен саламдашып жатып, Садыр Жапаровдун Японияга болгон сапары кыргыз-япон эки тараптуу мамилелерине оң таасирин тийгизет деген үмүтүн билдиришти. Өлкө башчы жана биринчи айымдын урматына император Нарухито менен императрица Масаконун атынан кабыл алуу жылуу маанайда өтүп, Садыр Жапаров императорго терең урмат сыйын билдирип, Рейва жаңы доорунда түбөлүк гүлдөп өнүгүү жана бакубатчылыкты каалады. Жапондордо бири-бирине баш ийкөө, учурашуу, рахмат айтуу жана адамга болгон урмат сыйдын белгиси болуп саналат. Президент Садыр Жапаров Кыргызстан жана жеке өзү үчүн тарых болуп саналган бул сапарда Япония парламентинин өкүлдөр палатасынын спикери Фукусиро Нукага дал ушундай урмат сый менен тосуп алды. Мамлекет башчысы парламенттер аралык байланыштар, мамлекеттер аралык мамилелерди өнүктүрүүнүн маанилүү бөлүгү болуп саналарын, аларды мындан ары өнүктүрүү зарыл экенине басым жасады. Президент Садыр Жапаров демократияны жана өлкөбүздүн социалдык экономикалык өнүгүүсүн бекемдөө үчүн Япон тарапка Кыргызстанды узак мөөнөттөн бери колдоосу үчүн ыраазычылык билдирди. Фукусиро Нукага белгилегендей, Кыргызстан менен Япониянын ортосундагы парламенттер аралык кызматташтык өтө жогору жана ишенимдүү деңгээлде өнүгүүдө. Муну жогорку кеңештин депутаты да тастыктайт. Япониянын премьер-министри менен жолугушууда дагы биз мындай документтер кол кылат, ошо кызматтык иштер боюнча да. Ошо менен ал айтты, биз ушундай кырдаалда ушу Кыргызстан мамлекет президент Садыр келээне ушундай жакшы маанайда, жакшы мындай кызматташтыктары боюнча дагы биз дайыма даярдыгын ушу биз Япония спикери дагы белгилеп кетти да. Япония улуу экономикалык державалардын катарында. Элестетиңиз, Япония номиналдык ички дүң продукциясы боюнча дүйнө жүзүндө 3-чү орунду ээлейт. Ал эми экспорттун көлөмү боюнча 4-чү орунда. Дал ушундай финансынын гиганты катары саналган Күн Чыгыш өлкөсү менен Кыргызстандын экономикалык кызматташтыгы жаңы баскычка чыкты десек жаңылбайбыз. Анткени расмий сапардын алкагында президент Садыр Жапаров Япониянын эл аралык кызматташтык банкынын башкаруучусу Нобумитсу Хаяси менен жолугушту. Япониянын эл аралык кызматташтык банкы командасы менен өлкөнүн муктаждыктарын деталдуу изилдөө үчүн Кыргызстанга барууга даяр. Садыр Жапаров Кыргыз тарап Япон компанияларынын ишмердүүлүгү үчүн жагымдуу шарттарды түзүүгө жана түз инвестицияларды тартууга өзгөчө маани берерин баса белгиледи. Биздин талаптарыбыз азыр биринчиден ушу Япониядан технологиянын алып келүү боюнча Кыргызстан. Биздин президент айтып кеткендей, жашыл экономика азыр биз көп көңүл буруп атабыз. Эң негизгиси ушу биздин энергетика тармагында. Жана айтып кеткендей, жашыл энергетика дегенде ушу гидроэлектростанциялар жана кичи малый гэстер деп коебуз. Ушу азыр айткандай 100 твордун бүгүнкү күндө проекттер даяр деп биз айтып атабыз. Ушу банктар, ушу финанс институттар келип же компаниялар келип биз даярдык көрсөтүшүбүз керек да, ушу даяр проекттерди көрсөтүп дегендей. Ушу азыр көңүлдү көп буруп атабыз. И ушу Япон тарабынан ошого биз чакырып атабыз. 18 ноябрь президент Садыр Жапаров расмий сапарынын алкагында Токио шаарынан Жапониянын мурунку борбору Киото шаарына бет алды. Биз азыр Токиодон Киото шаарына баратабыз. Бул жерде Жапониядагы эң бат жүрүүчү поездге отурабыз. Биздин вагон 10-чу, 11-чи, 10-чу отурган. 10-чу вагон. Эки гана мүнөт убакыт турат экен, ушул жерде ошого чейин жетишип калыш керек. Киото 1000 жылдан ашык убакыт бою Япониянын маданий жана саясий борбору болгон.
Киото шаарынын коозугуна суктанып, жапондордун уникалдуу салты менен азыркы учурду айкалыштыруу жөндөмүнө таасирленген өлкө башчынын кийинки жолугушуусу Киото префектурасынын губернатору Такатоши Нишиваки менен болду. Албетте жапондорду сүйлөшүү алдында тарыхый сүрөткө түшүү да өзгөчө. 3, 2, 1, smile! Президент Садыр Жапаров Токиодо өткөн жолугушуулар эки тараптуу өнөктөштүктүн мындан арада кызматташууларын дагы да бекемдерин билдирди. Мен үчүн бул сапар тарыхый жана шыктандыруучу сапар болду десем жаңылышпайм. Урматтуу достор, кече Япониянын улуу даражалуу императору Нарухито менен абдан жылуу маанайда кыргыз-япон мамилелери тууралуу пикир алмашуу мүмкүнчүлүгү болду. Биздин сапарыбыздын алкагындагы япон досторубуз жана өнөктөштөрүбүз менен жолугушуулар бизди кубандырып, эки тараптуу өнөктөштүккө мындан ары кызматташуу келечегине чоң оптимизм берет деп ишенебиз. Такатоши Нишиваки Жапон-кыргыз кызматташтыгы туруктуу өнүгүп жатканын айтып, өлкөлөрдүн дипломатиялык мамиле түзгөнүнө 30 жыл болгонуна токтолду. Быйыл болсо август айында Япон өлкөсүнүн каржы министринин ордун басары Кыргызстанга барып, андан кийинки визит азыркы сапары болуп жатат. Бул болуп жаткан иштер эки өлкөнүн мамилеси дагы бир тепкичке жогорулайт экендигин белгилейт. Мындан ары Кыргызстан менен Япониянын мамилеси бардык тармактарда тереңдей бермекчи. Жылуу пикир алышкан тараптар жолугушууну дал ушундай максат менен жыйынтыкташты. Кыргыздарда мындай чай үстүндө баарлашуу, чай ичүү мындай бизге көнүмүш адат салт болуп калган. Ал эми жапондордо болсо чайды даярдоо бул өзүнчө искусство. Маселен, азыр ушул жерде отуруп биздин Кыргызстан делегация өкүлдөрүнө президент Садыр Жапаровдун алдында ушул инструменттер менен чай даярдалат экен. Ачып көрсөк болот, бул ачылбайт экен. Муну ачып көрөлүк. Кечирпаңыз. Тийдегиле дейт. Кечиресиз. Кыскасы ушулар менен азыр чайды кантип даярдоо боюнча мындай презентациялар көргөзмө. Өткөн менен азыркыны, маданият менен жаратылышты, эл аралык мамилени, адамдар менен көз ирмемдерди байланыштырган көпүрө Японияда чай берүү аземинде камтылган. Бул дипломатиялык тил жана сый урмат болуп саналат. Матча порошкообразный зеленый чай очень полезно для здоровья. Тайный мастер размешивает, растворы, пена появляется, то горькости уменьшается. Чай аземинин чеберинин колунан даамдуу чай ичкен өлкө башчы жана биринчи айымга чай даярдоонун өзгөчөлүктөрү, Японияда чай ичүү каада салттары жөнүндө кеңири айтып беришти. Биринчиден болсо, бул Садыр Нуркожоевичтин президент болгондон берки 3 жылдын ичиндеги биринчи Японияга болгон расмий сапары. Биз үчүн бул Японияда император бул негизги булардын символу да. Анан император айткандан кийин бардык мамлекеттик органдар, бардык структуралар аябай көңүл бурушат. Ошондуктан мен айтат элем, көчөгө жолугушуу император менен абдан жакшы, анан жеңил өттү. Экинчиден болсо, император менен Садыр Нуркожоевич биринчиден аябай таанышып, жакшы мындай Кыргызстан жөнүндө жакшы ойлорун мындай презентация кылып жакшылап айтып берди. Мен оюмча булар дагы айтып атышат, биз 200 специалисттерди жиберели, анан ошо туризм жагындагы сиздер менен мындай активдүү түрдө байланыш иштейли деп. Мен оюмча 2 күндүк боореки жолугушуулар, сапардын ичиндеги сүйлөшүүлөр бизге абдан мындай пайдалуу болуп атат. Экономиканын гиганты аталган Күнчыгыш өлкөсүндөгү президент Садыр Жапаровдун расмий сапары жемиштүү өтүп жатат десек жаңылышпайбыз.
Президенттин дал ушул 2 күндүк иш сапарынын алкагында бир нече жолугушуулар жана дагы маданий программа менен тааныш болдуңуздар. Ал эми финансынын гиганты аталган Токиодогу ири компаниялар менен ошондой эле Япониянын премьер-министри менен болгон жолугушууну биз сиздерге атайын берүү кылып чагылдырып берүүнү эп көрдүк. Аны бир нече күндөн кийин көрө аласыздар. Атыжон Майжигит Матраимов, сиз президент Жапаров программасын көрдүңүз. Көрүшкөнчө аман туруңуз.